Бул ким? Бул бала. Бала эмне кылып жатат? Бала лыжа тээп жатат. Азаматсыңар! Лыжаны кайсы мезгилде тебишет, балдар? Кыш мезгилинде тебишет, э? Кана, баарыбыз чогуу «лыжа» деп айтып көрөлүчү. Лыжа, лыжа. Кулагыбызга эң биринчи кайсы тыбыш угулду? Азаматсыңар, л тыбышы. Демек, бүгүнкү биздин өтө турган темабыз — л тыбышы. Л тыбышынын жазма түрү. Л тыбышы ичибизден чыгып келе жатканда тоскоолдукка учурап, жумшак айтылат. Демек, бул жумшак үнсүз тыбыш. Л тыбышынын басма түрү. Л тыбышынын жазма түрү — л тамгасы. Л тамгасынын басма түрү: лыжа, лыжа, алма, алма, бала, бала, гүл, гүл, лыжа, лыжа, лимон, лимон, балта, балта. Ушул сөздөргө л тыбышы катышты. Л тыбышы өпкөдөн чыгып келе жаткан аба тоскоолдукка учурап, жумшак айтылат. Л, л. Л тыбышы катышкан сөздөрдү айтып көрдүк. Эми, балдар, л тыбышы катышкан сөздөрдү муундарга ажыратып көрөлү. Даярсыңарбы? Анда баштадык. Алма, алма деген сөздө эки үндүү тыбыш бар экен, эки муунга бөлүндү: ал-ма. Л тыбышы биринчи муунда катышты. Бала — экинчи муунда катышты л тыбышы. Бал, бал. Балта эки муунга бөлүндү. Лимон — биринчи муунда л тыбышы катышты. Лыжа, лыжа. Лыжа деген эки муунга бөлүндү. Демек, сөзүбүздө эки үндүү тыбыш бар. Л тыбышы сөздүн башында келди. Эми, балдар, бул сөздөрдөн л тамгасын тапкыла. Бал, бала, балта. Азаматсыңар, туура таптыңар. Алма, лыжа, лимон. Кайсы? Азаматсыңар, Лена, Лена. Азаматсыңар! Бүгүн кайсы тыбыш менен тааныштык, балдар? Л. Л тыбышы, л тамгасы менен тааныштык. Л тамгасы жана л тыбышы кандай тыбыш дедик? Жумшак үнсүз. Өпкөдөн чыгып келе жаткан аба тоскоолдукка учурайт. Эсиңерде калдыбы, балдар? Азаматсыңар!